Саламатсызбы, Гапыр агай. Мен Талас областына караштуу Кара Буура районунун Бакыян айылынын тургуну Кезбай Насипкан. Мен сиздин кол эмгегиңизден жаралган төмөндөгү китептерди окуп чыктым. Буюрса ой өрүшү, акыл эмгеги, маданияты, устаттык өнөр, ата энелер сиздер үчүн, өзүн өзү тарбиялоо, асыл инсандык сапат. Мага эң жакканы ушул өзүн өзү тарбиялоо, асыл инсандык сапат аттуу китебиңиз абдан жакты. Себеби дегенде мен тарбияны баламдан эмес, биринчилерден болуп өзүмдөн баштоону чечтим. Жана дагы ушул аталган китептерди окуп чыгып, алардан эң бир маанилүү болгон сиздин эң бир адам үчүн, мен үчүн кымбат мисалдарыңыз мага абдан жакты. Ошол мисалдарыңызды унутуп калбоо үчүн, ошол китептерди барактап отурбаш үчүн моминтип өзүмдүн күнүмдүк блокнот дейинби, китепчеме монтип жазып алам. Мисалы, сиздин бош кап тууралуу айткан мисалдарыңыз. Ошондой эле дагы мисал, бир эгин айдап, ошонун мөмөсүн алыш үчүн кандай гана аракет жасайбыз. Ошон үчүн балага да ошол эгинге мамиле жасагандай, балага да аярлуу мамиле жасаш керек экен. Ошол тууралуу мисалдарыңыз. Бул жерде болсо кесиптерди, баардык кесиптерди окутат, ал эми ата эне болуу кесипти окутпайт деген мисалыңыз. Бул жерде болсо тарбиялык иштерде, өзүн өзү тарбиялоодо эки чоң багытта иш алып барыш керек деген мисалдарыңызды жазып алгам. Бул жерде болсо акчадан да кымбат ыйман бар деген мисалдарыңыз. Баланын тарбиясы эң татаал архитектуралык здания курулушунан да кыйын деген мисалыңыз. Баарынан жакканы сиздин бул $100,000 тууралуу болгон мисалдарыңыз мен үчүн абдан кымбат, эң ыйык болуп эсептелет. Жана дагы ушул сыяктуу көптөгөн мисалдарыңызды ушул китепчеге жазып турам. Мындан да жазып келем деген ойдомун. Жаза бермекчимин.